Курбан айт майрамына карата компаниянын эсебинен эки топоз союлуп, эти жумушчуларга таратылды жана майрамдык дасторкон жайылды. Анда эмесе назарыңыздарды бурабыз. يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي، يا شافعي، يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي. Ассалому алейкум, урматтуу жамаат! Баарыңыздарды Курбан айт майрамы менен куттуктайбыз. Ошондой эле ошо Барбол кондитерскийде иштеп аткан жалпы жамаат, Курбан айтыңыздар менен! Бүгүн бизге мына Канат Акаев жакшынакы курбандык кылып берип атат, Алла ыраазы болсун. Кечээ эки топоз союп, бүткүл ушул мына Барболдо иштегендердин бүгүнкү түнкү кызматкерлердин баардыгына таркатты. Алла ыраазы болсун. Алла Таала дейт, ушулай ушул нерсесин эсепсиз шүгүрлөр. Канаттын үй бүлөсүнө, жалпы жумушчуларга үй бүлөлүк бакыт, дүйнө жүзүндө тынччылык болсун. Алла Таала эки дүйнө бактылуулугун берсин. Дайыма тынч болойлу, ушулай ушул күндөргө дүйнө жүзүндө тынччылык болсун, апаттар болбосун. Ушу ишкананын ишине ийгилик гана каалайбыз. Жетекчиге да Алла ыраазы болсун, амин. يا نبي حبيبي.